32 жыл бир жерде иштегем. Окууну бүткөндөн кийин ошо эсеп кысап бухгалтер, кассир болуп иштедим. 2010 жылы анан баягы немеден кийин мен фонд ачтым. Уже пенсияга жашым жетип калганда фонд ачып, ошо фонддун атын кыргыз журтум деп коюп, ошо кыргыз журтум деп менен басымды менен апам чебер болчу өзү. Анан мен ошол улуттук кийимге, саймага басым жасап чыгарып жүрдүм. Ошол фондто биринчи ачканымда эле бир 20-30 адам болгондо, мүмкүнчүлүгү чектелген, анан жалгыз бой энелер депчи. Анан кийин карасам уже 2-3 жылдын ичинде эле 5000 жетип кетти да. Анан келген ар бири ошол мага кайрылган жарандын арызын алып атканда өзү менен сүйлөшөм да. Анан ошондо багылардын мага айткан сөздөрү күндөн күнгө мени ойлондура баштады да. Эмнеге мынтип жалгыз бой эне көбөйө берет? Эмне себептен жетимдер көбөйө берет? Эмне себептен биздин балдар оорукчан? Эмне биз акыркы мезгилдерде биз аялдар ушундай жакшы бала төрөй албай калдыкпы депчи. Анан кийин жанагы коомду деле бардык нерсени өзгөртө турган бул энелер экен да. Анан энелердин тамагына анан басым жасадым ушу. Ушу апам атынан коюп Гүлназага айтып таттысы деп ушуну чыгардым. Бул ошол бул Манаста бар Гүлазык деп айтылат. Баары эле сурайт Гүлазык дегенде эле эмнени же эмнени түшүндүрөт? Гүл деген бул эне, апа. Азык дегендер ошо дан азыгы, эт азыгы дегендей. Но алма. Өзүбүздүн эле жергиликтүү алма. Мисалы үчүн биздин алмалар жазында кадимкидей курт жеп түшөт ушулар. Ушуну как кылып биз кийин биринчи алып жүргөндө мен кыйналдым. Кийин барып айттым ушуну жанагындай жакшынакай жерлерин кесип бизге таза как кылып бергилечи деп суранып жүр. Азыр биз ушундай кактарды алып атабыз. Көбүнчө эле жеңил тамак отоба деп ротон деп коюшабы. Ротонду деле мен ошо күчүкөсүн жебегом. Анан кийин ушул мен өзүмө анан капа болдум. Ушул күчүк жебегенди биз балдарыбызга берип атабыз деп анан ушул бул деле мынау биринчи сорт ундан жасалат. Биринчи ундан баштайм. Унга жумуртка кошобуз, анан сүткө бышырылат. Дамын жеп көрсөк өзүнчө эле бул деле. Анан биз ушуну сындырып туруп, мындай ушуга салабыз дагы. Ошол эле дагы эле баягы мунун мурундары биздин апаларыбыз орозо маалында ишчү чоң аталарыбыз. Ошо сары майды салып, бир аз суу куябыз мынага. Сары майды салгандан кийин буга сууну куюп, анан кийин мынау куруту бар. Ошону салып туруп жесе курсагыңар да ачпайт. Жанагындай мындай дарыларынан эмес, таза тамак үчүн да. Мына көрүңү, бияк бияктарын эки жагын каттап неме кылып бышырабыз. Жумуркага бул өзүнчө эле ашказанга дагы мындай дрожжу жок, мисалы үчүн химикат жок. Бул мен айырмаланып бул ачка неме алган. Анан мынау жармабыз. Берки жармаларга караганда бунун өзгөчө жагы мен дагы басып белгилепи деп жана өнгөн буудай кошулат. Бунда 5 нерсе бар. Кайсы кайсы десек ошол жанагы эле өзүбүздүн буудай, жүгөрү, анан арпа, сулуу, сулууну орусчасы эмне деп геркулес деп коебуз, сулуу кошулат дагы, анан кийин ушул өнгөн буудай. Ошо менен 5 нерсе кошулат дагы. Бешөөнү бириктирип ушундай бир немеге чыгарып атабыз. Азыр сонунда балдарым баккан ар бири жаранга. Азыр мына президентибиз эле ишкерликке жеңилдик берип атат. Жеңилдетилген кредиттерди берип атат. Баардыгын жеңилдетип атат. Кыздарга деле иштесе болот да. Мен ошо иш жок деген адамдарга мен кайгырам да. Кантип эле иш жок? Ошо иш жок дегендер үйүндө деле үйүн жыйнабайт да. Мен ушинтип айтам да. Жок деген өзү жаман нерсе да.